Кызыл туунун өйдө тарабынан 15 сотуктан катарынан эки участок сатылат, андан сырткары бир үй сатылат жана бул чоң мал сарай дагы сатылат экен. Тоонун түбүндө, абасы таза, тынч, жакшы жерде жайгашыптыр. Сатылуучу объекттер, туугандар, Кызыл тууда жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Южный магистраль жана Барпалков көчөнүн кесишинде круговойдон батышка карай жүрөсүздөр. Күн туу, андан кийин Кызыл туу. Кызыл туунун могу Юбилейный деген көчө менен түз жүрсөңүздөр, 18-автобустун конечный, ошол жерде сатылуучу объект жайгашкан. Анан бул тарабынан, туугандар, машина базар турат да, мындайдан молодой менен келсеңиздер болот. Туугандар, жанакы негизги көчө менен келесиздер, мынакей, бул 18-автобустун конечный, ошол жерден да бир аз өйдө жүрсөңүздөр, мынакей, мондай чоң сарай. Ушул сарай жана могу участоктор бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу объект болуп калат. Бул жерде жери 45 сотук болгон чоң мал сарай, анан 15 сотуктан эки участок жана ошондой эле бир үй, мунун дагы участогу 15 сотук, туугандар. Туугандар, ошол жерден түз эле келсеңиздер, бул сарайга киресиздер биринчи болуп. Анан сарайдын түндүк тарабынан бери карай кирген мондай жолдон кирип келсеңиздер, мынакей, бул жерде участоктор. Аянты бул жерде участоктор 15 сотуктан. Силерге колдон келишинче кыскараак маалымат берейин. 15 сотуктан, кызыл китеп, электр энергиясы, суулары бар экен. Ары жакта үй, анын да жери 15 сотук жана шарты менен болгон чоң үйү, туугандар. Эми сарай боюнча айтсак, жери 45 сотук, бул дагы ошол керектүү документтери, кызыл китептери баары бар. Бул сарайдын негизги кирүүчү дарбазасы ары жактан дагы бир дарбазадан кирсеңиздер болот окшойт. Негизинен кире бериште эле оң тарап, сол тарапта мондай бөлмөлөрү, бул жемкана, бир нерсеге окшойт. Анан түз киргенде, мынакей, чоң ушундай сарай, туугандар. Мынакей, крыша жагы плита, мондай колонна, сейсмопоястары, терезелери. Сарайдын бул, мынакей, түштүк тарабынан көрүнүшү, туугандар. Участоктун чек арасы болсо, туугандар, мынакей, тетиги сетканы көрдүңүздөрбү? Ошол жерден бир аз бери карай келет дагы, бул жерде бир участок жана эки участок и үчүнчүсү 15 соток участогу менен үй. Кызыл туунун өйдө тарабында, түштүк тарабында, мынакей, тоонун түбүндө, тынч, жакшы жерде жайгашкан. Мынакей, бул үйдүн көрүнүшү. Негизи кирүүчү эшик, мынакей, чыгыш тарабына жайгашкан. Ошондой эле участоктун чыгыш чек арасы, мынакей, могу жактан болуп калат экен, туугандар. Кызыл китеп жана айткандай керектүү документтери баары бар. Келгенде дагы ээси менен сиздер чек арасын тактап келип көрсөңүздөр болот, туугандар. Мектеби болсо, 18ден бир аз ылдыйраак жүргөндө мектеп дагы бар, туугандар. Баасы боюнча айтсак, участок, 15 сотук участоктор, бир сотугу 3500 доллардан, дагы бир аз соодалашуу, сүйлөшүү болот. Үй болсо 65 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот экен. А мал сарайды келишим баада дейт ээси. Ээсинин номери 0507 79 97 77, 0507 79 79 97 77. Экинчи номери 0702 71 34 33, туугандар.